Урматтуу мекендештер, ишкерлер, Оторбай көчөдөн №7 мектептин тушунан 17 сотых участок эски там менен сатыкка чыгып атат. Ушундай чоң участок, базарга жакын жерден, центральный канализациясы бар. Ушундай участок издеп жүргөн болсоңуздар, анда бул видеону көрүп туруңуздар. Мына, туугандар, ушул мен турган көчө Оторбай көчө, базарга чейин болжол менен бир 500 метр. Бул жагында №7 мектеп. Ушул №7 мектептин тушунда эле ак силикаттан болгон эки кабаттуу тамды көрө аласыздар. Ошол тамдын жанында ушул дворго кирип кетет, туугандар. Бир болжол менен бир 40 метрден кийин эле ошол биз тарта турган үй участогу менен ошол жерде. Бул жерде дворго кире турган чакан көчөсү бар. Биз азыр ошол жерге барып да, кененирээк мен сиздерге маалымат алып берем. Мынакей, туугандар, бул жагында дагы бир времянкасы бар экен, тамы бар, эки жакта тең квартиранттар жашайт экен. Эшиктин алдын кененine караңыздар. Жалпы 17 сотых. Участоктун размери чыгыштан батышка болжол менен 25 метр, ал эми түндүктөн түштүккө болжол менен 75 метр. Огороддун дагы узунун караңыздар. Под бизнеске чын эле ылайыктуу. Квартирант киргизип, бул жака үйлөрдү салса болот, гостиница салса болот, мейманкана. Кыскасы, туугандар, базарга жакын жерде, центральный канализациясы бар. Аны да баса белгилеп айтып коеюн. Бул тамга да жашаса болот, бирок ичинде квартиранттар бар экен, тартпай эле коеюн. Баасын 38 000 доллар сурап жатышат. Өзүңүздөр дагы соодалашып, вариантыңыздарды айтып көрөсүздөр. Видео лайк басып коюңуздар, туугандар. Ушундай бизнеске, базарга жакын жерде, жолдун боюнан участок издеп жүргөн досторго дагы бул видеону жөнөтүп коюңуздар.